Бүгін болып өткен окуялар, жаңалықтар жана күн жыйынтыгы менен Ак Кеме студиясында сиздер менен Адилет Амангулов. Саламатсыздарбы? Белгилүү дин алымы экс-муфти Чубак Жалилов 45 жашында дүйнөдөн мезгилсиз өттү. Ал 1975 жылдын 21 январында Жалал-Абад областынын Базар-Коргон районунун Баймундус айылында төрөлгөн. Шейх Чубак ислам динин алымы катары дүйнө элине таанымал инсан. Анын чоң үйүндө 3 бөлмө орун алган. Жеке китепканасы бар. Бул китепкананын китеп фонду 10 000 китептен ашат. Алардын көпчүлүгү фик, акида жана ислам тарыхына арналган китептер. Ошондой эле кыргыз фантастикасы жана кыргыздын тарыхы боюнча эмгектер Олимпос катары ал исламдын баалуулуктарын жайылткан алымыбыз Чубак ажынын мезгилсиз каза болгонуна байланыштуу Ак Кеме жамааты жакындарына, туугандарына терең кайгыруу менен көңүл айтып азасын тең бөлүшөт. Ош шаарына Екатеринбургтан Кыргызстандын жарандары кайтып келишти. Ош эл аралык аэропорту 10 июлда Урал авиалиниясы авиакомпаниясынын Екатеринбург-Ош багыты боюнча чартердик каттамын тосуп алды. Мекенге 243 Кыргыз Республикасынын жарандары кайтып келишти. Бул каттам менен Орусиянын жогорку окуу жайларынын студенттери Кыргыз Республикасына кайтып келүүгө өтө муктаж жарандар. Улгайган адамдар, кош бойлуу жана жаш балалуу аялдар, ошондой эле Екатеринбург, Тюмень, Челябинск, Сургут, Салихардагы жүргөн турмушу оор кырдаалдагы жарандар келишти. Чет мамлекеттерде жүргөн Кыргыз Республикасынын жарандарын Кыргызстанга кайтаруу боюнча иштер улантылып жатат. 13 июлга чейин Транспорт министрлиги Россиянын аэропортторунун эл аралык каттамдарды калыбына келтирүүгө даярдыгын баалашы керек. Роспотребнадзор, Росавиация жана Тышкы иштер министрлиги Орусия аба транспорту менен баштала турган өлкөлөрдүн тизмесин иштеп чыгуу менен алектенет. Мындай маалымат Россияда коронавирустун жайылышын алдын алуу боюнча штабтын отурумунун протоколунун негизинде келтирилген. Россиянын Транспорт министрлиги Россия Федерациясынын эл аралык аэропортторунун чет өлкөлөр менен каттамдарды калыбына келтирүүдө жүргүнчүлөрдүн агымынан көбөйүшү шартында иштөөгө даярдыгын баалайт. Жыйынтыгын Россия Федерациясынын өкмөтүнө отчет бериңиз деп айтылат документте. Эл аралык аба каттамдарын 2 этапта калыбына келтирүү пландаштырылганы белгилүү. Мындай сунушту Транспорт министрлиги, Федералдык аба транспорт агенттиги жана Аэрофлот сунушташты. Россиянын Транспорт министрлигинин Дитрих аба транспорту боюнча Федералдык агентствонун Нарядка жана Аэрофлот жаактан Савельев эл аралык аба каттамдарын 2 этапта калыбына келтирүү сунушу менен макул болушубуз керек деп протоколдун мазмунун сөздөрүн таас билдирди. Ошого карабастан айтылган билдирүүлөргө ылайык кандай гана болбосун, Россиянын бийлиги белгилүү бир өлкө менен каттамдарды калыбына келтирүү маселесин, мисалы, орнун көбөйүү ылдамдыгы жана коронавирустун жайылуу деңгээли сыяктуу критерийлердин негизинде чечет. Мындан тышкары Роспотребнадзор, аба транспорту федералдык агенттиги жана Россиянын Тышкы иштер министрлиги менен биргеликте алар менен аба каттамдарын калыбына келтирүү жөнүндө чечим кабыл алуу үчүн чет мамлекеттердеги эпидемиологиялык кырдаалды баалоонун критерийлеринин индикаторлорун иштеп чыгышы жана тапшырышы керек жана анын жыйынтыгын өкмөткө отчетун бериши керек дейт. Бүгүн 10 июлда Бишкек шаарындагы спорттук реабилитациялоо борборуна кычкылтек аппараттары жеткирилди. Кычкылтек аппараттары Филадельфиядагы АКШ Кыргыз ынтымак фонд Кыргыз диаспорасы чогулткан каражаттарга сатылып алынган. Жалпысынан болжол менен $25 000 чогултулуп, 24 кычкылтек аппараты алынган. 12 аппарат Балыкчы шаарына, 2 аппарат Талас облусуна жөнөтүлдү жана 10 аппарат Бишкек шаарына өткөрүлүп берилди. Бул тууралуу Жаштар иштери, дене тарбия жана спорт боюнча мамлекеттик агенттиктен билдиришти. Ага ылайык аппараттарды өткөрүп берүү жүрүшүнө мамлекеттик агенттиктин директорунун орун басары Канатбек Арпачев, спорттук реабилитациялоо борборунун башкы дарыгери Сагындык Айтбаев аппараттарды сатып алуу жана Кыргыз өлкөсүнө жеткирүүнү уюштурган Кыргыз Республикасынын эркин күрөш боюнча курама командасынын башкы машыктыруучусу Руслан Маджинов катышты. Ошондой эле аппараттарды сатып алуу жана жеткирүүнү уюштурууга Сүймөнкул Табылды уулу жана Бакыт Шамшиев чоң салымдарын кошуп кеткендигин белгилешет. Бүгүнкү күндө Ош облусунда абал көзөмөлдө күндүзгү стационарлар көбүнчө медицина кызматкерлеринде ачылып жаткандыктан ал жакта мед кызматкер 90% жетиштүү иштеп жатат. Бирок биз буга карабастан кандайдыр бир себептерден улам иштебей жүргөн медицина кызматкерлерин ишке чакырабыз. Ыктыярчы медиктерге эмгек акы төлөнөт жана бардык шарттар каралат деп билдирди Кыргыз Республикасынын өкмөттүн Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Озарбек Жылкыбаев. Анын айтымында азыркы учурга жеке коргонуучу каражат
аспаптар, кислород концентраттары, беткап, респираторлордун камы көрүлгөн. Ыйгарым укуктуу өкүл ар тараптан колдоо көрсөтүп жаткан демирчилерге жана Москва шаарындагы мекендештердин колдоосуна ыраазычылыгын билдирди. Бүгүн 10 июлда кечке жок Бишкек шаарынын мусулмандар казысы Садреддин Мажитов каза болду. Бул тууралуу муфтияттан билдиришти. Маалыматка ылайык Садреддин Мажитов көптөн бери кант диабети менен ооруп жүргөн. Анын сөөгү эртең 11 июлда Баткен облусунун Кадамжай районундагы Өрүкзар айылында жерге берилет. Маркум 72-жылы 22 июнда Тажикстандын Яван районундагы Кыргызават айылында туулган. Ак кеме жамааты Садреддин Мажитовдун мезгилсиз дүйнөдөн кайткандыгына байланыштуу үй бүлөсүнүн жакындарынын аза кайгысын тең бөлүшүп, терең кайгыруу менен көңүл айтат. Бүгүнкү күндө республиканын аймагында 5G технологиясы ишке киргизилген эмес. Бул тууралуу маалыматтык технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитетинин төрагасы Алтынбек Исмаилов билдиргенин республикалык штабтан кабарлашты. Бүгүнкү күндө өлкө аймагында 5G технологиясы ишке киргизилген эмес. Байланыш операторлору 5G тармагынын жабдууларын орноткон эмес жана пайдаланган жок. Мамлекеттик байланыш агенттигинен уруксат берилбеген. Мессенджерлер жана социалдык тармактар аркылуу таралып жаткан 5G технологиясы зыяндуулугу жөнүндө маалымат чындыкка дал келбейт деп билдирди Алтынбек Исмаилов. Анын айтымында заманбап технологиялар адам өмүрүнө коркунуч жаратат деген калп маалымат менен элди дүрбөтүп, калкты укукка каршы иш аракеттерге үндөп жатышат. Радио толкундар вирустарды өткөрбөйт, тилекке каршы адамдар жалган маалыматка ишенип жатышат. Санариптик гигиенаны сактаңыздар жана маалымат булактарын текшерип туруңуздар деп кошумчалайт. Өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков өкмөттүн ыйгарым укуктуу өкүлдөрү менен аймактардагы эпидемиологиялык абалды талкуулап, түзүлгөн кырдаалдан сабак алуулары керектигин айтты. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы кабарлайт. Билдирмеге ылайык онлайн кеңешмеде аймак жетекчилери коронавирус менен күрөш кандай жүрүп жатканы жана калкка медициналык кызмат көрсөтүү тууралуу маалымат беришти. Өлкө башчы айыл жерлеринде илдет жугузуп алгандарды аныктоо жана изоляция режимин сактоого байкоо жүргүзүү иштерин күчөтүү керектигин айтып, аптекаларда дары-дармектердин запасына көңүл бурду. Мамлекет башчысы дары-дармектерге толук аудит жүргүзүүгө, зарыл болгон дарыларды алдын ала камдап коюуга, жетишпегендери тууралуу маалымат берүүгө чакырды деп айтылат билдирүүдө. Мындан сырткары Бишкектен аймактарга элдин агымынын көбөйүшүнө көңүл буруу зарылдыгын дагы баса белгилеген. Өкмөттүн маалымат кызматы коронавирус жана пневмония дарттарын дарылап жаткан ар бир ооруканага министрлик жана ведомстволордун жетекчилери бекитилгенин кабарлап, алардын тизмесин жарыялады. Эске сала кетсек, буга чейин өкмөт башчы Кубатбек Боронов Борбор калаадагы коронавирус жана пневмонияны дарылаган ар бир мамлекеттик ооруканага бирден өкмөт мүчөсүн бекитилерин айткан. Премьер-министр бекиткен өкмөт мүчөсү ошол жерден ишин баштап, ошол жерден жумушун бүтөрүн, оорукананын башкы дарыгери менен тең жатып, тең турарын кошумчалады. Өткөн жумадан бери Казакстандын Түркстан облусунда жибек жолу көзөмөл өткөрмө бекетинин жанында топтолуп турган 2000ге жакын өзбекстандык мигрант чек арадан өтүштү. Бул тууралуу аталган облустагы Сарагаш районунун башчысы Мухит Отаршиев билдирди. Анын айтымында, ушул тапта Казакстандын аймагындагы дагы 900дөн ашык мигрант калууда. Ошол эле маалда өзбекстандык мигранттардын чек арага агымы дагы деле токтой элек. 8 июлда аймактын бийлиги өткөрмө бекеттин алдында топтолгон мигранттардын саны 3000ден ашканын белгилеген. Алардын көбү Казакстандын аймагында иштеп жүргөн өзбек жана тажик жарандары экени кабарланган. Бишкек шаарына Кыргыз Республикасынын өкмөтү тарабынан сатылып алынган 300 дана мобилдик кычкылтек концентраторлорунун 3-чү партиясы жана 2000 пульсосметрлер жеткирилди. Кыргыз Республикасынын вице-премьер-министри Айда Исмаилова билдиргендей, бүгүн өлкөгө 300 дана кычкылтек концентраторлору алынып келинди. Буга чейин Кыргыз Республикасынын өкмөтү тарабынан 700 кычкылтек концентратору сатылып алынган. Мобилдик кычкылтек концентраторлору коронавирус инфекциясын жуктуруп, дарты күчөп кеткен бейтаптардын өмүрүн сактап калууга мүмкүндүк берет. Мекендештерибиздин өмүрүн сактап калуу үчүн ар тараптан бардык күч аракеттер жумшалууда деп белгиледи Айда Исмаилова. Кычкылтек концентраторлору республиканын медициналык мекемелерине бөлүштүрүлүп берилет. Ысык Көл облусуна караштуу Жети-Үгүз районунда күндүзгү стационардык орундар ачылды. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, республикалык штабтын койгон тапшырмасына ылайык жана өзгөчө кырдаалдар министри Замирбек Аскаровдун буйругунун негизинде Жети-Үгүз районунун Кызыл Суу айылындагы Гапаров мектебинин спорт комплексинде 100 орунду күндүзгү стационар ачылды. Бул жерге саламаттыгына байланыштуу жардам сурап кайрылган жарандар тейленет.
Ош облусунда күндүзгү стационарларда 1406 орундук даярдалды. Бул тууралуу өкмөттүн Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Озарбек Жылкыбаев брифингде билдирди. Анын айтымында облуста коронавирусту жалпы 634 жаран жуктурган. Анын 119-у дарыланууда, 169-у үй изоляциясында болсо, 348-и оорудан айыккан. Ал эми илдеттен 14 жаран каза болгон. 8-июлда облустук штабта жыйын болуп, облустар аралык коомдук транспорттардын иштөөсүнө тыюу салынды. Дары-дармектердин баасынын жогорулуусу боюнча Финпол жана монополияга каршы күрөшүү кызматына тапшырма берилген. Ошондой эле казыят менен кеңешип, жума намазды токтотуу чечими кабыл алынды дейт ал. Жылкыбаев учурда күндүзгү стационарларда 600 орун бош экендигин дагы баса белгилейт. Баткен облусунун аймагында күндүзгү стационар үчүн 1150 орундук даярдалды. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы кабарлайт. Облус аймагында даярдалган кошумча орундуктар Баткен шаарында жана Баткен райондорунда 240 орун, Кызыл Кыяр шаарында 176 орун, Кадамжай районунда 225 орун, ал эми Лейлек районунда 509 орун бар. Орундуктарды даярдоо үчүн Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Баткен облусу боюнча башкарма шаар райондук бөлүмдөрүнүн куткаруучулары тартылган. Жакында жасалма демалдыруучу аппарат жана 13 тез жардам унасы алынат. Бул тууралуу вице-премьер-министр Аида Исмаилова брифингде билдирди. Анын айтымында Дүйнөлүк банк тарабынан 9 миллион доллар каражаты бөлүнгөн. Тендер өткөрүлүп, 6 миллион 126 миң 598 долларга келишим түзүлгөн. Анда жасалма демалдыруучу аппарат, дары-дармек, 17 багыттагы мед каражаттар жана 13 тез жардам унасы 15 июлда алынат дейт ал. Исмаилова кошумчалагандай, ЮНИСЕФ тарабынан 835 миң 485 долларга жеке коргонуучу каражаттарды сатып алуу жүрүүдө деп белгилейт. Биздин каналга катталып колдоо көрсөтүп коюңуздар. Ак кеме студиясынан ыраазычылык билдирип, сиздер менен кайрадан көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.